Anamla özüz aytıp dağız da, Toktau bölgesinde su az bolup kaldı, su maselesi depçe. Anam men şu yerden sorayın degem, Toktau bölgesindeki mining kampanyanın iştep jatkan ülke jetekçilik jaktan aytkan ile de, Alturgay basında aytkan, bugünkü günü oşo mining kampanya iştep jatav, iştese al kança somdon elektroenergiyasını Toktau bölgesinde mining компания жок, мен буга 200% жооп берем. Эртең да барып карасаңар болот, эч кандай mining компания жок Токтоо бөлгөсүндө. Бул жөнүндө бизге да маселе көтөрүлгөн. Биз өзүбүз даже руководствосу Токтоо бөлгөсүнүн директору айтып атса да болбой, комиссия жөнөтүп, мындай жатканда башка анда өлкө жетекчиси тамашалап койдубу же жалган айтып койдубу? Жок, сиз башка немени айтып атасыз? Бул Камбарата гэсинин 30 мегаватт. Жок, Токтоо бөлгөсүндө эмес. Камбарата 2 гэсинин 30 мегаватты жанагы 13 жылдан бери келе атпайбы? За 90 мегаватт, 120 мегаватт чыгарыш керек эле 30 мегаватт. Ошо боюнча айтып атсаңыз керек.